Ассалам алейкум, Султан Кейжи каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөр! Достор, арзан жана сапаттуу сервиске келип калдым, туугандар. Бул жер өзү иштейт болчу, мурун деле иштейт болчу, и азыркы убакытта владелецтер алмашылыптыр да, достор. Мен өзүмдүн дос балдарым ачышыптыр бул жердичи. Жакшы акцияларды кылып берет, достор. Бир мынаяктан мына ачкан дос менен дагы бир маектешели. Салам алейкум, досум! Алейкум ассалам. Кандайсың, жакшыбы? Сервисти ачып, жакшы кылыпсыңар, досум. Иншалла. Кандай кызматтарды аткарабыз бул сервисте? Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Сиздер үчүн ушул сервисте иштеп баштадык. Бул жерде замена масла, коробка, мотор, электрика, бул жерде кузовный иштер полностью бар. Иншалла, жакында ошо обклейка кызматы, тонировка полностью бар. Шиномонтаж бар, иншалла, баардыгы ошо сиздер үчүн кызматтабыз. Азыр ушундай бир акция жүрүп жатат. Эконом ошо машиналарга майын алмаштырса, комплекс, салонный фильтр, масляный фильтр, масло, полный баардыгы биригип 2500 сомдон. То есть, Рубль, да. получается, эконом машиналарга, Kia Rio, масляный фильтр, воздушный фильтр, салонный фильтр и май, и плюс уста акысы менен биригип 2500 миңби? 2500, баардыгы бирип 2500, иншалла. Достор, бир комментарий жазгылачы, ушундай барбы, жокпу өзү Москвада 2500 миңге уста акысы менен, короче, полный комплекс майлар менен? Мисалы, эми кээ бирки машиналарга 6 литр кетип калат, алардыкы кандай болуп калат? 6 литр кеткендерге эми кичине үстүнө кичине кымбатыраак болот. Кичине кошулат, кичине кошулат, ооба. 500 сом 500 менен сом, ооба, кошулат. Кичине кошулат, ооба, кичине кошулат. Чем башка жерден караганда, получается, бир 1000 сом, 1000 сом, 1000 рубль, 1000 рубль арзан болот экен да. Арзан болот, скидка болот. Достор, мынанын ичин көрсөтөйлү, досум, а? Иншалла, жүрүңүздөр. Могул жерге, достор, уже шиномонтаждын эмесин сүйлөшүп коюптур. Могул жерге шиномонтаж келет экен, шиномонтаж дагы эртең алып келип коет экен, даяр болот. Еще бул жагына, достор, малярка болот экен. Могул жерин уже бөлүп туруп, мына жерден сетка коет экен дагы, бияка чисто малярка болот экен. Мына жерди көрдүңүздөр, мына воздуховодду өзүңүздөр делечи. Машинаны краскалаганда таза краскаланатчы. Эми бул жагын көрөлү. Сервис өтө чоң жана парковкасы дагы өтө кенен. Могул жерге келгенден кийин мындай парковкаларды деле мындай кыйналбайсыздар да. Могул жакты көрүңүз, достор. Бул жерде обклейка болот. Анан нар жагында, туугандар, коробщик дагы бар экен. Бул коробщик дагы бар экен. Анан негизгиси, достор, эртең баллондоруңарды алмаштырасыңар го. Баллондоруңарды алмаштыргандан кийин, если что, могул жерге камера хранения деп коет го, ошондой кылып деле калтырып кетсеңиздер дагы болот экен. Ал жагын дагы сүйлөшөсүздөр. Үйүңүздөргө баллондоруңуздарды ташып башып көтөрүп отурбайсыздар. Досум, ушул менин каналыман келген мекендештерибизге максимально жакшы.